Юстиция министрлиги жети маалыматтык тутумдун төртөөн ишке киргизди. Алар юридикалык жактарды онлайн каттоо, электрондук нотариат, пробация жана бирдиктүү портал. Электрондук түргө өткөн бул кызматтардын иши үзгүлтүксүз жүргүзүлүүдө. Бул аракеттерди ишке ашырууга эл аралык уюм каржылык көмөк көрсөтүп, дизелдик генератор жана сервер менен камсыз кылышты. Юстиция министрлигинин алдындагы пробация департаментинин түзүлгөнүнө бир жылдан ашып калды. Андан бери жаңы технологияларды колдонуу менен тажрыйбалуу юридикалык жардам көрсөтүү боюнча жигердүү иштерди жүргүзүүнү колго алган. Бүгүнкү күндө ушул автоматташтырылган маалымат системасынын 2 модулу уже иштелип чыккан. Бүгүнкү күндө биз тест иштерин жүргүзүп атабыз. Ушул буга чейин эгерде биз ушул пробация кардарлары менен кагаз түрүндө, кагаз обороту менен иштеп келаткан болсок, бул албетте санариптештирсек, бул клиенттер үчүн аябай мындай тез чечим кабыл алуу болот. Министрликке санарип технологияларды киргизүү калктын каржылык чыгымдарын кыйла кыскартууга, юридикалык жактарды каттоодо, анын ичинде нотариустардын ишинде коррупциялык тобокелдиктерди жоюуга шарт түзөт. Элиза Нурматова, Перизат Куттубеков, Алмаз Нурманбетов, Ала Тоо 24.